Улак болду эле, акырына тайга дегенде анда салды. А, тайга салганбы? А, салган, салган. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, туугандар. Биз мынтип бүгүн Фуркатта жүрөбүз. Кайрадан эле силерге бир жакшы чыгарылыш жасап, туугандар, бир тектүү аттын маалыматын айтып берели. Ушул өзүңүздөр көрүп турган сур ат сатууга чыгып атат. Жаныбар жумуру келген аттын маалыматы азыр алдыда айтылат, туугандар. Баары тарабын силерге көрсөтүп, өнөрү кандай экен, аттын улагы барбы, үйүрү барбы, ошол боюнча бир маалыматты айтабыз. Анда биз баштадык, туугандар. 007 деген бул сураттын мүнөздөмөсүн угуңуздар, көрүңүздөр. Жаккан болсо, номерлерге чалып Токтот. баалашсаңыздар болот. Анда баштадык. Кылычка, ассалому алейкум. Алейкум салам, Замир, кандай? Жакшы, аке, өзүңүз тынчсызбы? Болуп атабы? Жакшы, кудайга шүгүр, аке. А, Оозондо орозолор кыйналбай. менен. Рахмат, аке, өзүңүздүн дагы кыйналбай тутуп атасызбы? Жакшы, рахмат. Эми, аке, бүгүнкү чыгарылышта суратыңыз чыгат экен, а? Суратты сатууга койдуңуз. Койдук. Маалыматы кандай болот, ака? Бир маалыматын бериңчи. А, Замир, ушул суратты сатууга койдук. Биринчиден айтып кетерим, баарын ушу орозо күндөр менен куттуктайм. Баары мусулмандардын баарын орозолор кабыл болсун. Өзүңүн дагы, укам, орозоң кабыл болсун. Рахмат, ака, өзүңүздүн. Иштерге ийгилик болсун, элдин кызматында ушинтип жүрө бер, чарчабастан кызмат кылып. Рахмат, айтканыңыз келсин, ака. Эми аттын биринчи эле жашына келсек, быйыл жазга 3 асы болду. 6 жашка толду, а? 6 жашка толду. Анан мен былтыры Нокен жактан алгам, Нокенден. Нокендин баягы сураттын уруктарынан. Сур коён эмес, сурат. Жок, сур. Сур коён эмес. Сураттын уруктарынан. Анан мен былтыр алганда арык эле, арык эле. Ошол боюнча эле алып келип чапкам. Бирок ушул эме деген баланы алгам, Кутман деген. Ал ошо бала айткандай эле чыкты ат. Арык эле, арык. Колуңузга толду, ака, улагы. Толду, толду, ооба. Анан Кутман айткан ушу: «Аке, күйбөйсүз», — деп эме кылып бергенде, мен ошол улагын деле минбей туруп эле алгам. Анан жакшы чыкты. Жакшы чыкты, а? Былтыр бактым. Жаныбар жумуруп атат экен, а? Жайын жеди, жайын жеди, жайын жеди. Анан ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Анан улакка аябай неме, тизгинде эле барат. Тизгинде. Тизгинде. Барганда дагы түз барат. Жылуусу Андай жакшы мындай, экен го, ака. андай мындай Какчы дагы? кыйшаңдап, баягында. Болду, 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 жаныбар мына. Бул сурат, ака, Өтө. кыргыз жылкыданбы? Кара байыр да. Кара байырдан. Ошо Нокендин ушул сураттарынын уругунан деп алгам да. Бою дагы орто бой экен. Чемди боюн эми билбейм, эми бул тарткан эмесмин, 55 менен 60тын ортосу деп Ошонун кое ортосу. бересиң да. 60 чыкпаса керек, ылдыйраак чыгат. 60ка жетпей калат ушу, 57, 58ге. 57, 58. Катып тура беришиңиз керек экен да. Тарткан эмеспиз. Анан буттары таза, анан бир жеринде, Замир, тебеленген жери бар, ал эски. Ак. Ал ошол бир жеринде, бир жеринде ошо пайпак түшүп калганбы, ошондо тебелеткен экен. Анан менден келгенден бери телетпедим. Эскиден экен да бул, Эски, катып калган. Ака, бул сурат үйүргө коюлган бекен? Жок, ал жагын, Замир, сурабаппын. Билбейм. А бээлериңизге өрүндө такилиги кандай? Такилиги бар. Барбы? Мингенде эме кылат. Бир Кара. бургосун кылып койчу, укам. Аттыңызда зардак толо экен да. А? Ат өтө тез. Тезби? Анан баягындай галада, кысылган галада дагы үңкүлө берет, алы жетишинчечи. Кайтыш жок. Жаныбар. Атты иштетиш керек экен да, ака, а? Ооба. Атты иштетиш керек экен. Жаш экен өзү дагы. Жештери кандай, Кылыч ака? Жештери жакшы. Жакшыбы жештери? Жештери жакшы. Тарбиясы сонун экен. Азыр бул Эми болду эми. Мүнөзүчү? Мүнөзү жоош, аябай жоош. Деп иштебейт. Жок, андай немеге жооп берем. Мындайына жок, э? Мына туяктарынын тазалыгын жакындан тартып коеюн. Баягында минип атканда? Жок, андай жок. Мындай жок. Дагы бир мына жылуулатып койчу жаныбарды. Көрүңүздөр, ынтылгандарын караңыздар. Анан баасын дагы өтө жакшы баалайт экен, азыр. Сурайбыз. Жүрөгү ток экен да. Өтө жакшы. Болду эми, ака, баасын баалайлы. Замир, анан бул аттын немеси мындай, баягындай жеңил болгону менен өтө терис калың ат да. Калың экен да, калың. Өтө калың мындак. Ана аттар деле билинет го, баягы кашыганда белин ийип берет, андай жок. Мындай жок, а? Анан кийин Үстү толо. Үстү жакшы, үстү толо. Анан кийин мен улагына жооп берем. Улагына жооп берем, любой жерге алып барып чабып көрсүн. Эми улактар деле бүтүп калды. Алган адамга дагы, эгерде насип болуп калса, алса мындай. Күйбөйт, ака, а? Күйбөйт. Мындай эме кылбай эле, ойлонбой эле бага берсе, мен жооп берем даже. Баягы азыр мода болуп кетти го, возврат, андай мындай деп. Кудай кааласа, мен уят кылбайт да. Уят кылбайт, а? Любой алса, уверенно алып туруп багып чаба берсе болот. Үйрө койсо деле болсо керек эми, билбейм эми. Үйгө коюп көрбөпсүз да, а? Мына, достор, форманы караңыздар, накта кыргыз жылкынын формасы. Аттын турушу, каймана аты Сур. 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 Анан баштары дагы бөлөк мунуку, аттындагычы, моюндары, баштары да. Жакындан тартып койгон баштар. Жакындан тартып коеюн, чындап эле караш, кабак, каш, дыхание, көкүрөк, туяк, баары жайында экен. Баасын айтасызбы, ака? Ошо, Замир, эми былтыр арыгында 300гө алганмын. Арыгында 300гө туруп эле алгансыз. Чаппай туруп алгам. Мен былтыр эми багып, жайын жедирип, эме кылып койдук. Эми бул жагы насип, эми кичине пайдасын берсе, неме кылабыз да. Сата бересиз, ака, а? Мээнет кылыпсыз муну одан бияккачы. Кичине мээнет кылдык. Анан кийин палбандар дагы айтып коеюн, чапкан муну. Ким? Бир эки Кайсы палбандар? Палбан мына Жапалакта чоң улак болуп эле, өтө Польшалар, Ноокаттын аттары келди. Ошол жерде Бекмырзага бердим эле, иниме. Ал жерде дагы бир салды. Анан кийин мына жерде Аскат деген бир иним бар. Ал дагы палбан бала, эми чыгып атат. Жаңыдан чыгып келаткан палбан. Колхоздо улак болуп эле, акырына тайга дегенде анда салды. Тайга салганбы? Салган. Сорундар бар экен да. Таанымал эле ат болуп калды. Эми мондой эле көп неме кылбай, менде үч төрт ат бар. Жакшы, ака. Кайсы номерге чалыш керек, Кылыч ака? 72 менен WhatsApp. +996 772. 27. 27. 00. 00. 02. 02. Дагы бир телефон бар, анын турмай, Мегаком. Ушуну айтып коюңчу. 53 менен 06. 06. 27 27. 27. Болду, ака. Атты, туугандар, толук көргөзүп койдук. Болгон болгондой айтып берди Кылыч ака дагы. Андыктан номерлерге чалып баалашыңыздар, соодалашыңыздар, соода жүрөт. Базарыңызды берсин анда, ака. Соодаңызга береке. Кагып кой дагы бир, акырында. Ат жаныбар, болду. Яки ана жерге алып келип бир эме кылып койчу. Ана бир. Замир, ана жерге бүт. Болду, ошентип. Секин эле, секин эле. Бул өтө эле тез да. Тез экен да, өтө. Өтө эле тез. Зардалып атат экен. Анан кийин любой эмеге ыңтыла берет барса, заборго деле, ат деле катуу урат. Анан баягындай кысылган келеде дагы жакшы ынтылат. Алдын жетишинче бара берет экен Алдын да. жетишинче барат. Анан бир жыгылып нетип, баягындай болгон жок, кудай сактасын. Мындай чыйрак, чебер ат да. Ушул эми. Болду, ака. Рахмат сага дагы, Замир. Рахмат, ака.